Жакшы кулк мүнөзгө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бейиштин кан сарайлуу болуусуна кепилдик берген. Кимдин мүнөзү чырайлуу болсо, пайгамбарыбыз айткан, мен гарантмын деген, бейиштин ортосунан кан сарай алып бергенге дейт. Ким мүнөзүн кооз, мүнөзү чырайлуу боло турган болсо. Абу Умамадан риваят, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ана заимун», мен кепилмин. Неге дейт? «Бибайтин фи рабадил жанна лиман таракал мира», бейиштин четинен бир кан сарай алып бергенге, ким жаңжалды таштаса. Эмнени таштаса? Жаңжал, талаш. Кээ бир адамдар бар го, жаңжалчы да. Жаңжалды таштаса, акыйкатта болуп туруп да. Убакыт болдубу? Бир хадис, мына хадисти бүтүп коеюн. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып атат: мен кепилдик берем, ким жаңжалды таштаса, акыйкатта болуп туруп да талаш тартышты таштаса, бейиштин четинен кан сарай алып бергенге кепилдик, гарант берем дейт. Экинчиси: «Бибайтин фи васатил жанна лиман таракал кадиб ва ин кана мазихан», ким жалган сүйлөгөндү таштаса, тамашалап болсун да, ага бейиштин ортосунан кан сарай алып бергенге кепилдик берем дейт. «Вабибайтин фи а'лал жанна лиман хассана хулукаху», ким кулк мүнөзүн чырайлуу кылса, ага бейиштин эң жогорку үстүнөн кан сарай алып бергенге гарантмын дейт да, саллаллаху алейхи вассалам. Урматтуу туугандар, Алла субханала таала баарыбызга чырайлуу кулк мүнөз берсин, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мүнөзүнө мүнөз берсин. Бизге дагы, үй бүлөбүзгө дагы, элибизге, жалпы эле мусулман элдерге Алла таалам пайгамбарыбыздын мүнөзү менен мүнөздөргөнгө өзү жардам берсин. Пайгамбарыбыздын мүнөзүнүн баарын айттык.